Assalamu alaikum, урматтуу Тез Кабар каналынын көрөрмандары, урматтуу мекендештер, кадырман кыргызстандыктарым, амансыздарбы? Биз бүгүн Тез Кабар каналы Жалал-Абад шаарындабыз. Жалал-Абад шаарындагы Курманбек кичи районундагы Кылычбек Эрмагалиев көчөсүнүн 21-чи үйү сатууга коюлуп жатат. Андыктан Жалал-Абаддагы Курманбек кичи районундагы сатыла турган заманбап өзгөчө проекттеги үйдү ала турган болсоңуздар, үй издеп жаткан болсоңуздар, анда биздин канал менен бирге болуп, ушул чыгарылышты аягына чейин көрүүгө аракет кылыңыздар. Бул көчө Кылычбек Эрмагалиев көчөсү. Азыркы учурда бул үйдүн ээси менин жанымда ушул жерде күтүп алды. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Аллага шүкүр. Сиз берген маалымат боюнча бул үйдө азыр өзүңүз жашабайсыз. Бул жерде ижарада отургандар бар. Ооба. Демек бул жерде ижарада отургандар бар. Кээ бир бөлмөлөрүн көрсөтө албашыбыз мүмкүн. Ошондуктан мүмкүнчүлүктүн болушунча сиздерге бул үйдүн ичине кирип, короо сарайды, үйдүн ички бөлмөлөрүн, ремонтун, проектисин, бардык шартын толук көрсөтүп чыгууга аракет кылабыз. Биз менен бирге олтуруңуздар, биз ичкериде жолугушабыз. Биз сиздерге көрсөтүп жаткан үйдүн короосуна кирдик. Байке, канча сотук жер участкасы? Жалпысынан 12 сотук. 12 сотукка? Жери кеңири турбайбы? Жери кеңири. Негизи бул сатылып аткан үй Жалал-Абаддагы шаардагы Курманбек кичи районуна карайт. Ушул жерде жайгашкан. Жалал-Абаддагы эң популярный буржуй городок, мындайча айтканда, бүт эң шарты жакшы болгон аймак болуп эсептелинет. Сиздин бул үйүңүзгө кайсы мекемелер жакын жайгашкан, инфраструктурасы кандай бул жерде? Бул жерде Международный университет Кыргызстана, горбольница, роддом, шаардык роддом, банктар, стадион, центрдеги базар, мэрия, парк, медициналык центр Медлайф, базарлар, строй базар, баарына жакын аябай, кафе, ресторандар, баня, кыскасы бар жок жакын жайгашкан. Пешком барып келсе деле болот негизи. Маршруттук каттамдар каттайт. Каттайт, тынбай каттайт. Абдан жакшы экен. Айтсаңыз, бул жерде азыр ижарада отургандар бар экен. Айына эгер секрет болбосо, сатып ала тургандар балким ошол ижара акыны дагы узартып, келишимди узартып алышы мүмкүн. Негизи бул жерде ижарада отургандар эл аралык уюм экендигин сиз айттыңыз. Канча доллар, канча сом айына төлөп турат? Айына $700 төлөшөт. Келишим боюнча 2022 жылга чейин түзүлгөн. Бирок мен келишимде көрсөткөм, эгерде үйдү сата турган болсом, сиздерге 1 ай мурун айтамын деп, 1 ай мурун алар бошотуп, 1 ай мурун айтсам, алар бошотуп чыгып кетишет. Чыгып кетиши керек, кетет ооба. Андан тышкары ремонт маселеси, мен үйдү тапшырып атканымда, бул эл аралык уюмдарга тапшырып аткан кезимде үй аябай жакшы ремонтто болчу. Кандай булар өзгөрүштөрдү келтирсе, кайсыл жерлери бир аз бузулуп көчкөн болсо, краскалары бир аз өңдөрү өтсө, кыскасы булар келишим боюнча чыгып баратканда полностью башкадан кайрадан ремонт кылып колума тапшырышат. Же болбосо келишимде көрсөтүлгөн, мен өзүм жеке бир башка независимый прораб алып келип, ошолго эсептеттирем, канча күндө бүтөт, канча сомго бүтөт. Ошону булар мисалы $3000 кетсе, $3000, $5000 кетсе, $5000, $10,000 кетсе, $10,000 төлөп бергенге кыскасы милдеттендирилген. Договордо көрсөтүлгөн. Ооба, келишимде. Демек түшүнүктүү. Сиз кимге сатсаңыз, ким сатып алса, ал анда сиз кандай буларга тапшырган болсоңуз, сатып алган адамга дагы ошондой ремонтто, жаңы ремонтто өткөрүп берет. Өткөрүп беришет. Түшүнүктүү. Анда эгерде бул үйдү ким сатып алса, сиздер бул үйдө, бул ижарада отургандарды 1 ай мурда эскертип, азыркы эле айткандай косметический жаңы ремонт менен кабыл алып, көчүп келип жашай берсеңиздер болот. Бул биринчи варианты. Ал эми экинчи варианты
башка жакта жашай турган орундук үйүңүздөр же квартираңыздар болсо, бул ижарада отургандарды 2022 жылга чейин жөн коесуздар дагы айына $700 акчасын кандай кылып эсептеп алып, киреше кылып, пайдасын көрүп отура бересиздер. Үй сиздердики. Туурабы? Туура. Анда биз көрсөтүүнү баштайлы. Мүмкүнчүлүктүн барынча азыр көрсөтүп беребиз. Бул жерде газ маселеси кандай ба экен? Газ маселеси 2019-да кирет деп атат, бул Газпром алып кирет деп. Газпром катуу иштеп атат азыр. Ошол Газпром алып кирет деп атат. Калган бар жогу эле бар. Канализация кандай? Канализация аябай чоң, септик. Каерде? Могул гараждын ичинде. Гараждын ичиндеби? Гараждын ичинде жайгашкан, тиги трубалары чыгып турат, 2 трубасы. Ал 20 жылда да толушу күмөн. Өтө чоң, терең. Терең, Түшүнүктүү. Аябай өзүбүз үчүн кылганбыз, жашайбыз деп. Жашайбыз деп. Бирок ниетке, тилекке каршы борбордо жашап калдык. Өзүңүз Бишкекте жашап атасыз? Бишкекте турабыз. Түшүнүктүү. Анда сатуу максатыңыз деле түшүнүктүү. Мунун акчасын аласыз. Башка бир бизнеске же башка бир квартира, үй алганга иштетесиз. Үй алабыз. Түшүнүктүү. Анда сиздер ойлонуп көрүңүздөр. Биз азыр толук көрсөтүп чыгабыз. 12 сотук болгон жер участкасы бак тарагы менен. Бул жакты өзүнчө үйдөн чыккандан кийин көрсөтөбүз. Ага чейин чыдап туруңуздар. Биз азыр үйдүн ичине киребиз дагы, толук көрсөтүп чыкканга аракет кылабыз. Подвалга жактан сырттан кирсе да болот экен, Ооба, сырттан кирсе да. Анда биз кире берели. Ал жактагы эшикти азыр ичинен дагы көрөбүз. Бисмиллахиррахманиррахим. Биз үйдүн ичине кирип баратабыз. Мына ушунчалык чоң үй салынган экен. Бул жерде эгерде сиздер сатып алсаңыздар, жашасаңыздар да болот. Бизнес дагы иштетсеңиздер болот. Частный мектеп, медициналык борбор, бала бакчаларды ачып койсоңуздар, бул жер өтө сонун сиздерге иш берет, пайда алып келет. Кыскасында ушундай. Бизнеске дагы ылайыктуу под бизнес. Биз холдобуз. Холдун чоңдугун караңыздар. Өзүнчө эле бир чоң площадка экен. Азыр эл аралык уюм бул жерде ижарада. Холдун аянтын караңыздар. Биринчи кабаттагы негизги жок дегенде бир 40% орундукту ээлейт экен. Бул жерде камин бе? Камин. От жагылат. От жагылат. Тепкич менен экинчи кабатка көтөрүлөт экен. Ооба. Түшүнүктүү. Бул үй негизи качан курулган? Бул 2010-жылы жаңы бүткөн бул. Бүткөн 2010-жылы бүткөрүлгөн. Бышык кыштан. Бышык кыштан сейсмостойкий проектисин Германиядан алып келгенбиз. Аябай бул жер титирөөгө аябай сейсмостойкий бул. Бүт эле плитадан өтө качественный, өтө сапаттуу, өтө сапаттуу материалдардан курулган. Өзүбүз үчүн салганбыз. Түшүнүктүү. Анда биз оң жактан бир чекеден баштайлы. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Эгерде сиздер холдон оң жакка бурулуп эле биринчи эшиктен кире турган болсоңуздар, бул жер санузел. Көрүп турасыздар, мына кафель менен жасалган. Астана тарапта бир терезеси бар, форточкасы. Бүт кафель канализацияга туташкан, ысык суу, муздак суу бар. Демек, шарттын баары бар. Биз эми экинчи бөлмөгө баш багабыз. Экинчи бөлмө, бурчтагы бөлмө. Бул жерде азыр кухня бар. Көрүп турасыздар. Кухнянын аянты туурасы 4 метр, узундугу 7 метрге жакын экен. Бүт полдон баштап потолоктун жарымынан көбүнө чейин пол экен, көрүп турасыздар. Кухнядагы бардык шарттын бардыгы уюштурулган. Көрүп турасыздар. Бул жер кухня болду, ысык суу, муздак суу баары бар. Азыр эми бул жерде кухня уюштурулуптур. Андан чыга турган болсок, сол тарапта дагы бир бөлмө бар. Бул бөлмөнү көрүп турасыздар. Узун туурасы 6-га 5 экен. 30 метр квадраттан чоң. Бир тарабында бир терезеси бар, көрүп турасыз. 2 терезе коюлган, чоң терезелер. Бул жерден кухня тарапка форточка коюлган, көрүп турасыздар. Чоң спальный бөлмө деп койсо деле болот, же зал деп койсо деле болот. Потолок пластик каражаттарынан жасалган, көк түстө боелуп жасалган бөлмө экен. Чоң бөлмө. Биз эми экинчи бөлмөнү көрсөтөбүз. Эми 3-чү, 4-чү бөлмөнү көрсөткөнгө аракет кылабыз. Мына бул холдон ортодогу каминден сол тараптагы эшик менен кире турган болсок, бул жерде чоң бир зал бар. Же болбосо конференц зал деп койсок дагы болот. Эгерде бул үйдү сатып алып сиздер жашай турган болсоңуздар, бул үй зал, коноkkана, мейманкана. Бул жерде сиздер канчалаган кудаларды, конокторду, досторду, туугандарды бүт ушул жерде коноктоп
узатсаңыздар болот. Туурасын айта турган болсок, бул бөлмөнүн туурасы 6 метр, узундугу 12 метр чыгат экен. Караңыздар, өтө чоң бөлмө. Потолок бүт пластик каражаттарынан жасалган, лампалар коюлган, люстра бар. Ал эми батыш тарабында чоң терезеси бар. Бул жакта өзүнчө дагы бир бөлмө бар, аны дагы көрсөтөбүз. Ар бир бөлмөгө маани бериңиздер. Отопление батареялары бүт коюлган, катар-катар. Көп жерлерге коюлган, көрүп турасыздар. Отопление кандай жылыйт? Аябай сонун. Жакшы сыйбы? 2 топка бар. 2 топка бар. Азыр аны подвалга түшүп көрөбүз, Анда жүрүңүз. Биз биринчи кабаттагы бөлмөлөрдүн негизгилерин көрүп чыктык. Эми солго бурула турган болсок, бул жерде 2 эшик турат. Солго бурулсак, бул жак подвал, азыр киребиз. Ага чейин биз дагы бир бөлмөнү көрсөтүп коелу. Бул жерде дагы бир бөлмө бар. Азыр эми бул жер жатак бөлмө. Көрүп турасыздар, узундугу менимче 7 метр чыгат, ал эми туурасы 3,5 метр. Көчө тарабы, батыш тарабында терезелери бар. Бул дагы бир бөлмө болду. Эми подвалга түшөлү. Жер төлөдө эмнелер уюштурулган, эмнелер бар. Мына ушул эшик менен, тепкич менен ылдыйга түшө турган болсок, подвалдын аянтыдагы үйдүн узун туурасы канча болсо, ошончо аянт менен курулган, жасалган. Мына караңыздар, үй канчалык деңгээлде прочный экендигин сиздер подвалдан туруп эле көрүп койсоңуздар болот. Потолок заводской плита. Караңыздар. Заводской плита. Ортодо өтө чоң эме го. Неле швелер. 2 кабаттуу швелер, көрүп турасыздар. Бул жер подвал. Андан түз кире турган болсок, биз сырттан жана гараждын жанынан бир эшикти көрсөткөнбүз. Мына ушул эшик, сиздер сырттан эле подвалга кирсеңиздер болот. Ал эми сол тарапта топка ушул жерде экен да? Бул экинчи топка. Экинчи топка. Тиягында дагы комната бар. Ал жакта эмне бар? Склад. Склад. Бул топка көмүр менен да жылыйт, электрический дагы жылый берет. Жакшы ысытат да? Аябай сонун ысытат. Демек, сиздин бул үйүңүздө 3 фаза бар окшойт, 3 фаза, 4 фаза бар. 3 фазка бар. Документальный 3 фазка бар экен. Аны дагы биз айтып коюш керек. Жайында салкын. Кышында жылуу болот. Мына экинчи топка. Экинчи топка бул жерде экен. Мына көрүп атасыздар. Подвалдын аянтындагы бир катар көрдүңүздөр. Тиягында дагы чоң комната бар, аябай. Мына буюм тайымдардын ар жагында эшик бар, ошол жакта дагы комната бар. Жана чоң залды көрбөдүңбү? Ошончолук чоң. Подвал өзүнчө эле бир чоң аянт экен. Эгерде бул үйдү сатып алсаңыздар, подвалды дагы өзүнчө бир фабрика, цех катары иштетсеңиздер болот экен. Биз эми кайрадан биринчи кабатка көтөрүлүп чыктык, холдобуз. Оң тарапка бурулабыз дагы. Мына ушул тепкич менен көтөрүлүп, экинчи кабаттагы бөлмөлөрдү толук көрсөтүп чыкканга аракет кылабыз. Уже сиздер бизнести ойлоно берсеңиздер болот. Эмне бизнес кылууну терең ойлоно бериңиздер. Биз экинчи кабатка көтөрүлүп чыктык. Сол тараптагы биринчи эшиктеги бөлмөнү көрсөтө берели. Бул жанагы эле биринчи кабаттагы ушунун астындагы бөлмөнүн эле копиясы. Ортосу тосулуптур да, байкам? Ошо эки комната, эки канага бөлүп, ортосун тосуп коюптур. Көрсөңүздөр, сразу эле түшүндүңүздөр, отоплениясы бар. Жатак бөлмө экен азырынча. Андан кийинки бул эшик менен кире турган болсок, бул бөлмө дагы чоң болот, бирок азыр биз кире албайт экенбиз, жабык экен, Жанагы эле биринчи кабаттагы чоң залдын эле үстүндөгү бөлмөлөр экен, Ошонун үстүндөгүнү 2 комната, аябай. 2 комнатага бөлүп койгонсуздар. Бирөө китепкана, бирөө спальня. Бирөө китепкана, бирөө спальня экен. Бул китепкана. Азыр бул да жабык экен, Бул бөлмөнүн ички аянтындагы примерно сиздер 4/5 катарында эсептеп койсоңуздар болот. Андан кийин бурчка келе турган болсок, бул жактагы бөлмөлөрдү да биз толук көрсөтө албайбыз, анткени ижарада отургандар азырынча жумуш учуру, азырынча эс алуу учуру, ошон үчүн биз толук барып неудобный кылбай аларды көрсөтпөй эле турганыбыз оң болот. Андыктан сиздер ички бөлмөлөрүн, узун туурасын сырттан карап эле логикага салып, мындайча айтканда түшүнүп кое берсеңиздер болот. Сиз айттыңыз эле, 4-чү кабатка дагы ушул жактан чыкса болот депчи. Подвалда тиги бөлмөнүн терезесинен тепкич көрүнүп турат. Ошол жактан чыгат да? Ооба. Маңдайдагы эшиктен киргенде. Ал жак өзүнчө бир чоң бир
комната. Чоң зал бар. Фитнес кылып, же болбосо машыга турган жер, Панорамный терезелери бар. Панорамный терезелери. Азыр эми жабык экен, биз толук көрсөтө албайбыз. Эгерде сиздер бул үйдү ала турган болсоңуздар, 4-кабатты же бала бакча ачып турган болсоңуздар, 4-кабатты фитнес зал, машыгуу залы, же балдар үчүн оюн залы, мына ушундай кылып сиздер уюштуруп койсоңуздар болот. Интернет менен телефонду көрүп калдым байке. Интернет менен телефон бул жерде бар экен, а? Бар, интернет бар, городской телефон бар, домашний. Түшүнүктүү. Параболический антенна бар. Бардык шарт бар. Демек түшүнүктүү, бардык бөлмөлөрдө отопление бар, ремонту жакшы. Мына көрүп турасыздар, андан кийинки эшик дагы жабык, аны да көрсөтө албайм. Бул жерде оң тарапта дагы бир 2 канаттуу эшик турат. Бул жер дагы жабык экен азырынча. Жаап кетиптир. Кийинки мына бурчка жетпеген кийинки эшик турат. Бул бөлмө дагы азырынча жабык экен. Ишенбесеңиздер мына ачып деле аракет кылып көрөйүн. Кийинки бөлмө мына ушул бөлмө. Бул санузел, ысык суу, муздак суу баары бар. Отоплениясы киргизилген, аристон коюлган, мойкасы бар, бүт кафелденген, 2 терезеси бар, жарык бөлмө, санузел. Ал эми мына ушул 2-кабаттагы холл менен түз эле чыга турган болсоңуздар, бул жакта балкон көрүп турасыздар. Балкондун аянтындагы 3/4 аянтында экен, чоң балкон. Мен сыртка чыгып, сырткы панораманы сиздерге бир катар көрсөтүп коеюн. Мына бак дарак ушул жерде, сыртты бүт ушул жерден карап турсаңыздар болот. Маңдайда санаториялар жайгашкан, панорамный вид бар экен, көрүп турасыздар. Бул Кылычбек Эрмегалиев көчөсү. Биз жана сыртта биринчи ошол жактан жолугушканбыз. Бул Жалал Абадтагы буржуй городок. Кошуналарыңыздарды дагы ушул жерден карап турсаңыздар, көзөмөлдөп, байкап турсаңыздар болот. Анда биз артка кайттык, эми сыртка чыгалы, сырттан жолугушалы. Биз эми сыртка чыгып баратабыз. Мен бул үйдү көргөндө өзүнчө эле бир индийский кинодогу үйлөрдө жүргөндөй элестетип жатам. Жаш убагыбызда индийский кинолорду көп көрчүбүз. Мына ушундай үйлөр көп болчу. Негизи проект бул эл аралык деңгээлдеги Германиядан алынып келинген проект экен. Ошон үчүн ремонту дагы жакшы. Эгерде сиздер ала турган болсоңуздар, адашпайсыздар. Косметический ремонтту толук келишимге жараша жасап берет экен. Алып эле сиздер ал жагын каалагандай пайдалана берсеңиздер болот. Биз эми кайрадан короого чыктык. Үйдүн ички бөлмөлөрүн толук көрүп чыктыңыздар. Толук болбосо дагы 70% көрүп чыктыңыздар. Эми бактаракты көрсөтүп коёду. Жалпы жер аянты 12 сотук болгон жер аянты бар экен. Бул жакта дагы кошумча курулуш жасоого, дыйканчылык кылууга, бактарак отургузууга аянт кеңир экен. Көрүп турасыздар, мына черешня, бадам, алма, тыт жана башка дарактар бар экен. Анан эң негизгиси үйдүн эшиктин астында мына жүзүм бар экен. Сорту кандай байке? Жакшыбы? Дамский пальчик? Дамский пальчик жүзүм ак. Сонун экен, муну карап, мындай иреттеп койсо, түшүмүн өтө берсе, сонун болот. Ушул эле жерде сол тарапта көрүп турасыздар. Бул жерде сөрү тапчанча бар экен. Бул жерде дагы жайында күн жылуу мезгилде пайдалансаңыздар болот. Таза суу бар. Таза суу бар. Центральный. Центральный. Бул жагы временки экен да, узундугун караңыздар. Бурчка чейин барат экен. Өзүнчө бир чоң курулуш болуптур. Крышасы шифер менен жабылган. Көрүп турасыздар. Туурасын көрсөтүп коеюн. Туурасы 4 метр чыгат. Ал эми узундугу бурчка чейин менимче бир 20-25 метр чыгат. Биринчи бөлмө өзүңүздөр көрүп байкап турасыздар. Азыр эми сыкылат экен. Жабык. Көрсөтө албаймын. 3 комната бар экен бул жерде. Андан кийинки бөлмө. Бул жер ачык экен азыр. Бул өзүнчө бир бөлмө экен, временканын. Азыр эми сыкылат. Көрүп турасыздар. Летний кухня. Летний кухня. 3 очок коюлат. 3 очок коюлат. Түшүнүктүү. Андан кийинки бөлмөнү көрсөтөлү. Менимче бул жак балким мончо болор. 2 кана экен. Кирме чыкма. Көрүп турасыздар. Мончо кылса болушу мүмкүн, же болбосо санузел кылса болот. Ал эми андан кийинки бөлмө, азыр эми бул жерде даараткана окшойт бул жер. Даараткана боло турган бөлмө экен. Андан кийин эми бул жер отунгана деп койсок болот. Кааласаңыздар тандыр коюп аласыздар. Эми кайрадан артка кайттык. Бактаракты үйдүн бир бурчунан карап, бүт көрүп чыгыңыздар, карап байкаңыздар. Таза суу кеңир экен. Короонун ичинен
суу шаркырап агып турат. Сиздер эч суудан зарыкпайсыздар. Шеф, айтсаңыз, мен башым айланып калды да, өтө чоң салыныптыр. Канча жатак бөлмө чыгат өзү? 14-15 жатак бөлмө чыгат. Кухняны кошпогондо, санузелди кошпогондо. Да, кошпогондо. Подвалды да кошподуңуз, Подвалды да кошподум, жок. 14-15 бөлмө бар экен. Мына караңыздар. Бул жерге кеңири бир мектепти, же болбосо медициналык борборду, бала бакчаны ачып койсоңуздар, коркпой иштете бересиздер. Курманбек кичи районундагы бүт жаш балдарды ушул жерге алып келип тарбияласаңыздар болот. Балким бала бакча ачылып калар. Ал жагын эми өзүңүздөр ойлонуп көрөсүздөр. Биз бардык шартты айтып бердик, көрсөтүп бердик. Сиздер түшүндүңүздөр. Мен мүмкүнчүлүктүн барынча күчүмдөн жетишинче сиздерге көрсөтүп жеткиргенге аракет кылдым. Жалпы аянты 12 сотук жер аянты бар экендигин мен сиздерге дагы бир жолу эскертем. Эми гаражын көрсөтүп коелу. Мына бул бурчтагы гараж. Биз сырттан караганда эки дарбаза турчу, бирөөсү мына ушул дарбаза, жогоркусу гаражга кире турган дарбаза. Бир унаа батат да? Бир унаа батат да. Бул жагы кошунага чыгып кетет окшойт, бул эшик. Кошунага. Ал эми жаап койсо да болот. Көрдүңүздөр, жана көрсөткөнбүз подвалга кире турган эшик ушул жерде. Айка, айтсаңыз, бул өзү канча метр квадрат чыгат үйдүн ичиндеги площадь? Мол, чоң үй. Ушул документин так айта албайм, эсимде жок. 380ден көп да. 380 метр квадраттан көп. Көп бул. Демек 400гө жакын экен да. 400гө жакын. Бул временканы кошпогон. Жок, кошпогон да. Временканы. Метр квадратын сиздер уже түшүндүңүздөр. Документтери кандай? Документибиз бар жок жагынан таза. Юридикалык жактан да. Эч кызалат болбосо болот. Шарт эле шыр эсептеп, госрегистрге барып өткөрө берсек болот. Анда ойлонуңуздар, урматтуу мекендештер, урматтуу үй издегендер, бизнесмендер, мен бардыгыңыздардын кулагыңыздарга эскертем. Ушул үйдү алганга аракет кылыңыздар. Бул үйдүн варианттары дагы бар экендигин биз сүйлөшүп көрөлү. Варианттарыңыз барбы эми? Сиз үй алам деп атыпсыз, квартира алам деп атыпсыз, башка максаттарыңыз бар экен. Балким Бишкекте бир үйү же квартирасы болсо, сунуштап көрсө, же унаасы болсо, сунуштап көрсө болобу, болбойбу? Болот, бирок унаа мага болбойт. Мага ушул Бишкекте Жакшы районунан 6 сотуктан жогору болсо участок болот, ооба. Же болбосо Жакшы строительный компаниянын курулуш компаниясынын элитка үйүнөн бир 3 комнатадан жогору квартирасы болсо, ооба. Боло берет, ооба. Ошого анан ойлонуп көрөсүз. Ойлонуп көрөбүз. Сөзсүз түрдө доплатасы менен. Доплатасы менен албетте. Андан тышкары срок да коюп бере алам. Бираз коюп бере алам. Срогун коюп берет. Анда жакшы экен. Санайм деп турган адамдар болсо сүйлөшө бересиз. Келишимдик негизде экен. Эми бар жогун айттык, көрсөтүп бердик. Эми тыйынын айтыңыз, канча мунун баасы? $150,000 деп атам, болот. $150,000. $150,000. Менимче сиз жакшы эле бааны айтып атасыз. Бишкекке мен Ошко салыштырып атам. Аларга салыштырмалуу жакшы эле баа деп ойлоймун. Эми ушуга кеткен расход деле түзгеле болсо керек. Негизи бул райондо, Курманбек кичи районундагы пустой 6 сотук жер участкасынын баасы $20,000 деп угуп жатам. Ооба, туура. Эми 12 сотукту элестетип кое бериңиздер. Буга кеткен чыгашаны, нервти кошу эсептеп кое бериңиздер. Балким сиздер соодалашсаңыздар, бул байкебиз бир аз акчасыны келишимдик негизде түшүп бериши мүмкүн. Скидкасы болот да? Болот. Анда сизге рахмат. Ишиңизге ийгилик, баштаган иштериңиз, башка иштериңиз жүрүшө берсин, Кудайым өзү колдосун. Ким ушул үйгө кызыгып жаткан болсо, ага насип кылсын. Биз эми сыртка чыгалы. Кылычбек Эрмегалиев көчөсүнүн жанында параллель жайгашкан наркы көчөдөн жолугушабыз. Ошол жерде сиздер менен коштошобуз. Биз үйдүн аркасындагы көчө тарапка өттүк. Үйдүн мансард бөлмөсүндагы эң үстүндөгү бөлмөсүн көрүп турасыздар. Мен телефон номерин жарыялап коеюн, жазып алыңыздар. 0554 05 11 85. Мына ушул номерге сиздер прямойда чалсаңыздар болот, WhatsApp аркылуу дагы байланышсаңыздар болот. Эгерде сиздер Тез кабар каналын издеп жаткан болсоңуздар, анда 0558 86 00
11 номерлерин терсеңиздер болот. Биздин каналды көрүп туруңуздар, класс басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Биздин канал менен ар дайым бирге болуңуздар. Көрүшкөнчө амандыкта жүрүңүздөр.